жаңы имараттын ачуу аземине өздүк курамы тизилди. Чүй облус боюнча башкарма алыптын башчысы подполковник Жакупбеков. Саламатсыңарбы жолдоштор? Саламат болуңуз, жолдоштор! Бүгүн Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Чүй облусу боюнча Аламөдөн райондук бөлүмүнүн жаңы имараты пайдаланууга берилди. Иш-чарага УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, УКМК ардагерлери жана тийиштүү кызматтын өздүк курамы катышты. Алгач төрага бөлүмнүн кызматкерлерин жаңы имараттуу болуусу менен куттуктап, сөз башында эле учурда коомдо түшүнбөстүктөрдү жаратып жаткан салык маселесине байланыштуу бир катар маанилүү жагдайларга токтолду. Ташиевдин айтымында нааразычылыктардын келип чыгуусуна соодагерлерге ККМ боюнча жеткиликтүү маалыматтар жетпей жатканы себеп болууда. ККМдердин колдонуу тартибин жакшылап түшүндүрбөй, биздин салык инспекциянын кызматкерлери мына ушул ситуацияга келип такалдык. Ошолор алдын ала түшүндүрүш керек эле, алдын ала барып окутуш керек эле, алдын ала ушул иштерди жүргүзүш керек эле. Аны үчүн атайын өкмөттөн убакыт бөлүнгөн. Бирок көптөгөн салык инспекторлор мына ушуну жасаган эмес. Кээ бир салык инспекторлор муну жасагысы да келбейт, атайлап жасашпайт. Себеби ККМ кирип калган болсо эртең салык инспекторлор взятка ала албай калышат. Мына алардын өзүнүн жеке кызыкчылыгы. Аны менен катар Ташиев бир катар ири ишкерлердин атын атап, алар базарлардагы контейнерлерди жөнөкөй сатуучуларга кымбат баада ижарага берип жатканын белгилеп, ал ортодо карапайым сатуучулар ижара акысын да, салыкты да төлөөдө кыйынчылыкка дуушар болуп жатканын кошумчалады. Дордой базарын мисал катары алсак, бүгүнкү күндө базардын контейнер ижарага алган сатуучулары контейнерди жайгашкан ордуна жараша ай сайын 7000ден 300.000 сомго чейин төлөшөт. Ошол базар ээлери ар бир контейнерден ошол 300.000 сомго чейин арендасын алып турушат. Ошол эле мезгилде ошол жерде иштеген сатуучулар, жөнөкөй сатуучулар бир жагынан налог төлөө, бир жагынан аренда төлөө, бир жагынан шарттар түзүлбөй, чындыгын аларга өтө кыйын болуп атат. Мына ошолордун жашоо шартыны, ошолордун иштөө шарттарын өзгөртүш үчүн өкмөтүбүздө аракеттер жүрүп жатат. Сатуучулар чоң суммадагы акча төлөгөнүнө карабастан, базарда иштегенге жөнөкөй шарттар түзүлгөн эмес. Суук, санитардык шарттын, автоунаа токтотуучу жайдын жоктугу, электр энергиясы сатуучулардын көйгөйүнө айланган. Ушуга байланыштуу сатуучулардын ишин жеңилдетүү үчүн базар ээлерине жана суб арендаторлорго биринчи кезекте ижара акысын кеминде 2 эсеге азайтуу керек. ККМди орнотуунун негизги максаты салык чогултуу эмес, тескерисинче көмүскө экономиканы ачыкка чыгаруу, контрабандалык товарларды алдын алуу экендигин белгилеген төрага коомчулукка кайрылып, айрым тараптардын кызыкчылыгынын курмандыгы болбоого чакырды. ККМди коюштун негизги максаты контрабанданы тыюу. Мамлекетте жүргүзүлүп аткан ар бир товарды, ар бир сатылып аткан товарды отчет учетко алуу. Аны менен биз жөнөкөй сатуучуларга кайра шарт түзүп берейли деп атабыз. Жөнөкөй сатуучулар ошол ККМди алып 15 миллионго чейин басса, жылдын аягына чейин бир айда 1 миллиондон ашыгыраак товар саткан болсо, аны үчүн эч кандай налог төлөбөгүлө деп атабыз. Контрабандалык жол менен иштегендер, жанагы базарда эбегейсиз көп акчалар тапкандар ушуга каршы чыгып атат. Элдердин башын айландырып атат. Ал эми биздин налогебиктер ошону жакшылап түшүндүрүп бере албай атат эл журтка. Сөз соңунда төрага УКМК кызматкерлерин бул жааттагы иштерге да көңүл бурууга чакырып, өлкө тынчтыгын камсыздоого багытталган бир катар тапшырмаларды жүктөдү. Чүй облусу боюнча башкарманын Аламөдөн райондук бөлүм башчысы подполковник Мокш. Эркектор. Андан соң УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев тийиштүү кызматтын жаңы ачылган имаратынын ички шарттары менен таанышып чыкты. Бөлүмдүн имараты кызматкерлердин ишмердүүлүгүн жакшыртуу багытында керектүү эмеректер менен жабдылып, тийиштүү шарттардын баары түзүлгөн. Бекер иштеш керек. Туурабы? Всегда лучше. Любое время жерге таштадым, оны турат кеп. Так, мына ол кеп. Эч маска жок.
Белгилей кетсек, УКМКнын Чүй облусу боюнча Аламүдүн райондук бөлүмүнүн буга чейин жеке имараты жок болгон. Гүлдана Мумунова, Майрамбек Абдибилал уулу, Регион телеканалы, Чүй облусу.